Ин постап читкан музыка драма театрнын артисттери ташты пайманнын ибиги алында болгондар. Анан шол тутканар пыдыраксар. Шаячовстар же школа алагерлерин атанан чыткан паза алган саадындагы палаларда чочуралар. Турхушаткан ойнолордун сыннанчылар тыпадалча. Автору Илья Топоев. Матып хынып көршелери палаларыбыздын ойнубузду. По ойну биздин верные друзья казахтылын адылшы угакчылар олгынар матып хатхышылар пастагызның сыгары олар майык хатхышылар чайын өннөмөндө олгандарын ойын пастары анык чүчүрүгө үгрөдөрү анзын нымах матырлары болчаткан аңлар шахсы көзчүлөр подра халда полуп артисттер сонун улуу сийдеги палажыктарны өрүндүргөнөр анын абаза корутагаларыны базы арбыз жериндеги ол кылжактарны бра иприп анын пент күн спектакль күздөп чада калган матырлар улугуларга бул оюн артисттер таштыкта көздөрлөр анын күнөрүн тазан сынан жылдарын жогорку таштып мадыр аларда болгондор көрүп алалар Анын артистинин пегунунда Шарап азы Аржаникидзе аймактары. Республиканын алар жедек театрынын айлынысып фольклор өнөрзі чөше. Анын аралышылары олғандарыны хакас көктерлерінің таныстықшылары.